Бүгүн, 11-октябрда, Камчыбек Ташиев Алима Ташиева атындагы эне жана баланы коргоо борборунун кызматкерлерине 30 автоунаа тапшырды. Иш чаранын жүрүшүндө Камчыбек Ташиев медицина кызматкерлеринин коомдогу ролуна токтолуп, эмгеги өзгөчө баалоого татыктуу экенин белгиледи. Ошондой эле автоунаалар демөөрчүлөрдүн колдоосу менен алынганын кошумчалады. Саламатсыңар, кандайсыңар? Келиңиз. Кыздарым, жакшыбы, ден соолуктарыңар? Бисмиллахиррахманиррахим. Рахмат, келиңиздер. Так. Буларды өзү машина. Булар мырза, кандайсыңар, жакшысыңарбы? Саламатсыздарбы, урматтуу Камчыбек Кыдыршаевич, урматтуу коноктор, урматтуу кесиптештер! Мына, өзүңүздөргө белгилүү болгондой, мындан бир нече, бир ай мурда урматтуу генералыбыз Камчыбек Кыдыршаевич келип, сиздер менен жолукканда, ушул жакшы иштеген, ак ниет менен эмгек кылган биздин арабыздагы кесиптештерге ушул өзүнүн белеги бар экенин айтып кетти эле. Мына, бүгүн ошону тапшыруу иретинде келип олтурат. Ошондуктан анда азыркы сөздү, урматтуу Камчыбек Кыдыршаевич, сизге. Дагы бир жолу саламатсыздарбы, урматтуу ага эжекелер, урматтуу ак халатчан эжелерибиз, агайларыбыз, ден соолуктун коргоочулары! Сиздердин убактыңыздар аз, билемин, себеби дегенде кайра жумушка кириш керек, бул жерде оорулар күтүп турат сиздерди. Ошондуктан мен азыраак сүйлөйүн. Урматтуу ак халатчандар, биздин негизги эле милдетибиз, мамлекеттик жетекчилердин негизги милдеттери ушул мамлекетте иштеген адамдарга камкордук көрүү. А сиздердин милдеттериңиздер кол алдыңыздардагы жана ооруган оорулууларга камкордук көрүү. Мен ойлойм, ар бирибиз өзүбүздүн милдетибизди так аткарышыбыз керек деп. Ал эми бүгүнкү сизге берилип аткан белектер боюнча мен өзү ушундай бир максатым бар эле. Ар дайым ушул жерди апамдын атында болгондон кийин карап турайын, көз салып турайын, жардам берип турайын деп, сиздерге айлыгыңызга кошуп эки фонддон дагы 2 эсе айлык берип атышат. Алып атасыздарбы? Жакшы эле алып атасыздарбы? Анан эми андан сырткары мага бир мурдатан бир бирөөгө бир жакшылык кылган бир адамдарым бар эле. Ошол адамдар келип, сизге дагы бир жакшылык кылайлы, кантип жакшылык кылайлы, бир кичине сизге бир нерсе берейли, кандай кылайлы деп ушинтип келишкен экен. Анан ошондо мен айттым эле: мага чоң рахмат, мага баардык нерсе жетишет, кудайга миң калла шүгүр, Алла Таалам берген экен, эли журтубуз мына бийликти берди, башканы берди, баардыгы бар. Менин ушу эгерде мүмкүнчүлүгүңөр болсо, ошол жерде бизде больница бар, больницада иштеген биздин ага эжекелерибизге жардам бергиле, ошолорго жардамыңар тийсин деп ошол адамдар менен сүйлөштүм эле. Анан жакында эле келип айтып калышты: андай болсо болду, биз даярбыз, жардам беребиз деп. Ошондон сүйлөшүп отуруп эмнени чечтик? Баягы кудайга шүгүр, айлыкты алып атасыңар, дагы деле тыйын берсе, тыйын дагы деле жок болуп кетет, туурабы? Анан ушу эстелик болсун деп, силерге ар бириңиздерге бирден бекер машина берейин деп чечтик. Ошол ушул автоунаалар сиздердин бала чакаларга кызмат кылсын, үй бүлөңүздөргө кызмат кылсын, силердин узун жолуңарды кыскартсын, силерге пайдасы тийсин деген чоң максатта. Ошон үчүн, урматтуу ага эжекелер, бул жерде эч кандай, эч кимдин, бирөөнүн алдында эч кандай милдеттенмеси жок. Бул таза сиздерге болгон биздин ыраазычылык, кылган кызматыңарга болгон ыраазычылыгыбыз. Мындан ары да ден соолуктуу болуп, жакшы кызмат кылгыла, ак кызмат кылгыла. Кызмат кылуу, ушул элге кызмат кылууну дагы Алла Таалам кимдерге буйрат, кимдерге буйрубайт. Мына, сиздерге Алла Таалам буйруган экен элге кызмат кылууну. Ошо кылган кызматыңарды ак, таза кылсаңар деген менин оюм бар эле. Анан эми мен ойлойм, силер деле ошондой тилекте болсоңор керек. Силер деле ушундай Кыргызстаныбыздын жакшынакай үй бүлөлөрүнөн чыккан бала чакасыздар, туурабы? Андан сырткары мындан кийин дагы биз көптөгөн жакшылыктарды жасайбыз деген ойдобуз. Мындан кийин дагы эми баягы башында айтып өткөндөй, мага эч нерсенин кереги жок, мага байлыктын кереги жок, мага жетишет, кудайга шүгүр. Эч кандай бир байлык топтоп, бир эбегейсиз бир бай болуп же болбосо бир. Чакалап бай болуп жатайын деген эч кандай оюм жок, андай болбойт дагы, мен андай кылдырбайм дагы. Өзүмдү дагы, мен жакындарымды андай кылдырбаймын. Так, бизге жетет, кудайга шүгүр. Эгер Алла Таалам бере турган болсо, уже сиздерге окшогон элге, журтка бөлүшүп жашайлы деген үмүтүбүз бар. Мен апам дагы ушуну айта берчү эле: «Балам, көп нерсе топтобо, балам, көп нерсе башыңа үйө бербе, ашык дөөлөт баш жарат, кой, балам, көп байлык топтобо, тигиге жардам берип койчу, тигиге жардам берип койчу, тигинин баласы ооруп атат, мунун баласы кыйналып атат, тигилер мына мектепке бара албай». Ал маалда силер азыр эми ал убакыттар, 90-жылдарды жакшы билбей калдыңар, өзүңөр да кичинекей болсоңор керек. Ал маалда баягы мектепке бара албай, буттарында тапочка, ботинкелери жок, үйлөрүндө тамак ашы жок болуп калган убакыттар болгон. Ошолорду айта берчү эле: «Ушул бала, мына баланчанын үйүндө ушундай кыйналып атыптыр, ушуга тамак аш алып бер, тигинин үч төрт баласы бар, мектепке жөнөтө албай атыптыр, кийим алып бер», — деп эле. Ушу апам ушундай эле элдин немесин карап жүрө берчү эле. Акыры келип Алла Тааламын буйруган экен, мына ошо апамдын тилегин берип, биз ушундай болуп чоңойгонго мүмкүнчүлүк болду. Мен мунун баарын сиздерди өзүмдүн жакындарым катары, мамлекеттик кызматкерлер катары эмес, өзүм жакындарым катары, ушу боорукер айымдар, медицина кызматкерлери катары айтып атам да сиздергечи. Эгерде мамлекет кызматкерлери жанагыдай иштей турган, талап кое турган нерсе болсо айтса, билесиңер, мен кандай сүйлөйт элем. Ошондуктан мен ушул жерде сиздерге дагы ыраазычылыгымды билдиремин. Урматтуу ага эжекелер, мындан ары да көбүрөөк иштеңиздер. Биз эми мына администрация, ушул мекеменин администрациясы сүйлөшсөк, айтып атышат, бергенде ар бирине милдеттеме кылып атабыз, жок дегенде бир 5 жыл, 5 жыл ушул жерде иштей бергиле деп атабыз деп. Ошону туткулагыңыз, тутуңуздар, мен силерден суранамын. Анан кийин машина алып алып туруп, эртеси күнү, 2 күндөн кийин, бир жылдан кийин, жарым жылдан кийин «мен болду, иштебейм» деп иштен кетип калбагыла, макулбу? Ошо 5 жыл, 5 жыл иштегиле. Мындан кийин дагы жардам берип турабыз, мындан кийин дагы колдоп турабыз. Себеби ушул мекеме, ишканада зарыл болгон адамдар, бул жерге жыргаганынан эч ким келбейт. Бул жерге бир жыргап кетейин деп бир кафеге, ресторанга келгендей эмес же башка бир жерге келгендей, бул жерге ооруган адам келет, муктаж болгон адам келет. Ошо силердин мээримиңерге муктаж, силердин жанагы профессияңарга муктаж адамдар келет. Бул жерде мына алтындай болгон бөбөктөрүбүз төрөлүп атат. Ушул бөбөктөрүбүз эртең мамлекетибиздин келечегин камсыздайт. Мына биз дагы, убакыт келет, биз деле өтөбүз, убакыт келет, баарыбыз өтөбүз. Азыркы төрөлүп аткан балдарыбыз эртең ушу мамлекетибизди сактап, коргоп, алдыга жылдыра турган балдар болот. Ошон үчүн ушул муктаж болгон адамдарга баарыңыздар мээримиңиздерди төгүңүздөр деп айтаар элем. Мээримиңиздерди төгүңүздөр, ыраазы болуп чыгып кетишсин ушулар. Ушул жерден чыкканда ыраазы болуп, рахматын айтып чыгышсын. Анан кийин чыкканда «менден акчасын тоноп алды, мени коркутуп алды, жакшы карабайт экен, мындай отношениясы чатак экен» деген жаман сөздөрдү айтпасын, мейлиби? Ошого баам салыңыздар. Бир киши айтса айта берет же бир киши эч нерсе болбойт дебей, ар бир адамга, ар бир пациентке өзүнө жараша жакшынакай. Эми алар туура эмес мамиле кылса деле, силер жакшы мамиле кыла бергиле. Ошентип мамиле кылышыңарды мен силерден суранамын. Сыйлыгыңыздар куттуу болсун, ден соолуктуу болуңуздар, ойноп күлүп жүрүңүздөр. Кудайым ушундай жаркыраган жакшылыкта жолукканга дагы насип этсин. Рахмат баарыңыздарга. Борбордун кызматкерлери бул колдоону зор кубаныч менен кабыл алып, мамлекет тарабынан көрүлүп жаткан камкордук үчүн ыраазычылык билдиришти. Алардын айтымында, мындай колдоо медицина кызматкерлерине ишеним берип, өз ишине болгон жоопкерчиликти арттырат. Кыдыршаевич, сизге чоң ыраазычылык. Ушунча шартты түзүп, Европадан ашса ашат, бирок кем калбай турган условияны түзүп, ушундай биз алыс жерде иштеп жүргөн, мигрант болуп иштеп жүргөн врачтарды чакырып, ушундай жерге кызмат кылганга шарт түзүп бергениңизге биринчиден чоң ыраазычылык билдирем. Анан 31-августта бизди келип аябай сүйүндүрүп кеттиңиз эле, ушундай бир белек берем деп. Аныңыз көп өтпөй эле мына Кудайдын кулагы сүйүнсүн, аябай толкунданып, бүгүн сүйүнүчүбүз эки эсе, миң эсе артып отурат. Чындыгында ушул жерде иштеген 300гө жакын адамдын түшүнө кирбеген нерсе да, Кыргызстанда болуп көрбөгөндөй көрүнүш. Чындап айтканда, бир айдын ичинде келип отурат. Ошо бизди жолдо калбасын деп бизге шартты түзүп бергениңизге дагы бир жолу ыраазычылык. Анан келгениңизде өзүңүз «Балам, үйлөн» деп тапшырма коюп кеттиңиз эле, Кыдыршаевич. Үйлөндүк, буюрса, үйлөнүп, медицина кызматкерине, келинчегибиз медицина кызматкери. Ушул жерде, буюрса, үй бүлөбүз менен 5 жыл эмес, пенсияга ушул жерден чыгалы деп кызматка келдик, кудай буюрса. Набиева Гүлмира Хуслидиновна. Муратов Талгат Нышанбаевич. Түрбек уулу Жамгырбек. Кубанычбеков Ырыскелди. Саякова Анара. Камчыбек Ташиев өз сөзүндө президенттин тапшырмасына ылайык медицина кызматкерлерин турак жай менен камсыздоо маселеси да өзгөчө көзөмөлдө экенин белгиледи. Ал дарыгерлерге мамлекеттик ипотекалык компания аркылуу мыйзам чегинде үй алуу мүмкүнчүлүгү түзүлгөнүн кошумчалады. Ушу сыйлык алган биздин ак халатчандарыбыз, баарыңыздарды сыйлыгыңыздар менен куттуктаймын. Сыйлыгыңыздар куттуу болсун жана башында айтып өткөндөй, ушу жакшылыктарга минип, ойноп күлүп жүрүшүңүздөрдү Алла Таалам буйруп, насип этсин. Мындан ары дагы бир маселе, жанагы үй боюнча. Бизде эми билесиздер, ушуга чейин биздин ушул айрыкча медицина кызматкерлерине жакшы каралбай келген. Мындан ары биз жакшы карайбыз деген урматтуу президентибиздин тапшырмасы бар. Азыр үй боюнча баардыгыңыздар үй менен камсыз болушуңуздар керек. ГИКтен ар бириңерге квартира берүүгө даярбыз, мыйзамдын чегинде, естественно, мыйзам чегинде. Үй жоктор болсо, квартирасы жоктор болсо, ушуга чейин мамлекеттен эч нерсе албагандар болсо, биз ГИКтен үй берүүгө даярбыз. ГИКте үйлөрүбүз көп, кудай кааласа, салынып атат, мындан ары да салынат, баардыгыңыздарга жетет. Макулбу? Ошондуктан үй болсо, жакшы айлык болсо, машина болсо, бала чака тынч болсо, сонун кылып иштей бересиздер. Ишиңиздерге ийгилик болсун. Эске сала кетсек, буга чейин 31-августта Камчыбек Ташиев аталган борбордон кабар алган болчу. Ошол учурда ал медицина кызматкерлерине ар тараптуу колдоо көрсөтүлөрүн белгилеп, бейтаптарга кызмат көрсөтүүдө акча талап кылбоо керектигин эскерткен. Акылай Карабаева, Замирбек Тойчубаев, «Регион».